армысыздарбы? Урматтуу маалымат жыйын катышуучулары, биринчи иретте өлкөнүн башкы прокурору болуп иштеп турган кезде жалпы массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрүнө, эксперттик коомчулукка, жөнөкөй жарандарга мен иштеп турганда мага чоң колдоо көрсөтүп жүргөнүңүздөр үчүн чоң ыраазычылыгымды билдирип коюуга уруксат этиңиздер. Уважаемые участники пресс-конференции, в первую очередь хочу поблагодарить средства массовой информации, общественное объединение, экспертное сообщество, а также просто граждан страны за ту поддержку, которая оказывалась мне на протяжении всей моей работы на посту генерального прокурора страны. Именно наша общая работа и преданность профессии моих коллег-прокуроров, а также сотрудников других правоохранительных органов позволила вселить веру в граждан, что с коррупцией бороться можно, что она излечима, и что в Кыргызстане можно построить общество граждан, для которых честность и порядочность станет нормой. 28 позиций вверх по международному рейтингу восприятия коррупции Transparency International, 28 позиций вверх за 3 года – это еще один яркий показатель нашей общей работы. Если поддерживать этот нарастающий темп, то уже в ближайшие 5 лет Кыргызстан может оказаться в числе стран с низким уровнем коррупции. Мы все понимаем, что находимся только в начале пути борьбы с коррупцией, и с моей стороны было бы безответственно уйти на этом этапе, не завершив запланированное. Однако в силу сложившихся обстоятельств я была вынуждена подать в отставку. И дело вовсе не в обвинениях против моего мужа. Напротив, считаю, что уголовное дело, хотя на самом деле этого уголовного дела нет, и я, наверное, потом еще поясню детали этого вопроса, это является лишь ответом на мою профессиональную деятельность, результат многомесячных усилий по дискредитации моего имени. Убедившись в беспочвенности и надуманности подозрений, построенных исключительно на домыслах и предположениях, я лично потребовала официального расследования. Судебной перспективы у этого дела нет, и если это уголовное дело, где проходят другие фигуранты, будут расследовать объективно, будут расследовать принципиальные следователи, то дело до суда не дойдет. Но если все-таки это дело дойдет до суда, то, я думаю, открытые публичные слушания, они поставят все точки над «и», и общественность сама убедится в надуманности этих обвинений. За время моей работы в качестве генерального прокурора мои доброжелатели, кроме как моего физического устранения, успели использовать весь арсенал, политический арсенал по моей нейтрализации. Это и угрозы, это и шантаж, запугивание, это голословные обвинения в совершении разного рода преступлений, которые в итоге заканчивались либо отказом в возбуждении уголовных дел, либо извинениями в печати. Однако в этот раз политические интриги оказались выше моих объяснений о политической подоплеке этого дела. Чтобы обвинить меня, либо моих близких родственников в каких только захотите преступлениях, сегодня много усилий прикладывать не нужно. Для этого всегда был и будет мотив. Деятельность генерального прокурора при условии, если работать с полной самоотдачей и преданностью делу, сопряжена с постоянным политическим прессингом. Чем выше статус привлекаемых лиц, тем сильнее этот прессинг. В этом случае позиция главы государства как абсолютного гаранта безопасности генерального прокурора и его поддержка является чрезвычайно важной. К сожалению, президент не смог, либо не захотел отстаивать меня и противостоять этим силам. Это единственное и, поверьте,
самая веская причина для моей отставки. Может ли прокурор защищать интересы сотен тысяч граждан страны, будучи беззащитен сам? Деятельность Генеральной прокуратуры, должность генерального прокурора позволила мне увидеть масштаб и глубину проникновения коррупции в стране. Любые преобразования в стране бессмысленны и бесполезны, если не бороться с коррупцией. Нет в стране сферы, где нет коррупции. Оставаться после этого безучастной к ситуации в стране значит расписаться под собственным бессилием. Более того, борьба с коррупцией – это не только принудительные меры, которыми в основном занимаются правоохранительные органы, но это и системная и комплексная превенция. Разработка именно этих мер я намерена заняться в будущем, поэтому независимо от своего положения я продолжу начатую работу как человек с активной гражданской позицией. Я приложу все усилия для того, чтобы результат моих усилий больше не зависел от внешнего влияния. И призываю всех неравнодушных граждан страны поддерживать меня в дальнейшей деятельности. Я не хочу опускаться до обид, взаимных обвинений. Для меня это моральный абсолют. Но, учитывая поступающие угрозы с моей стороны, особенно последнюю угрозу, я знаю, откуда она исходит. Я хочу предупредить этих людей, что я буду защищать свою семью всеми доступными мне средствами. И хотела бы предупредить, чтобы они не вынуждали меня отступать от моих принципов. Спасибо вам большое. Я отвечу на все ваши вопросы. Спасибо большое. Микрофон зашел. Информагентство «Спутник Кыргызстан». Я хотела узнать, сегодня появилась такая информация, что Кенжебеков вернулся в страну. Как вы даете этому оценку? Считаете ли вы, что ваш уход с должности повлиял на то, что он вернулся, и, может быть, он думает, что он теперь остается безнаказанным? Позицию по всем уголовным делам, по всем громким резонансным уголовным делам, мою позицию общественность знает. И я, конечно, надеюсь на справедливое судебное разбирательство. Каким образом возвращение определенных лиц можно оценить, связать, вернее, с моей отставкой, я думаю, общественность должна дать сама этому оценку. Пожалуйста. Агентство France Press, скажите, пожалуйста, вот с учетом того, как президент охарактеризовал вас на своей последней конституции и сказал, что вообще человека с такой позицией и характером он вообще видел бы в дальнейшем в президентах, и с учетом того, как общество вас поддерживает и хотели организовать митинги, вашу защиту, чтобы вы остались в своем посту, ответьте, пожалуйста, вы намерены баллотироваться в президенты? Сегодня я однозначно могу сказать, что я пойду на парламентские выборы 2015 года, а президентские выборы, я думаю, время покажет. Пожалуйста. Президент «Объектив», Жанетта. Президент в конце года на большой пресс-конференции похвалил вас, и в то же время не прекращалась информационная война против вас и компании, да, и против ваших близких. И было понятно, что к этому прикладывают официальные лица, которые имеют доступ к материалам следственных органов. Получается, часть власти поддерживала вас, а часть боролась против вас, да? На самом деле, все вы были свидетелями того, что последние несколько месяцев не прекращалась информационная атака против меня, и она на самом деле носила организованный характер, и четко прослеживалась рука определенных лиц,
Нет смысла, наверное, называть этих людей, потому что это исполнители. И я думаю, эти люди, когда придет время, расскажут сами, кто был заказчиком всей этой кампании. Пожалуйста, молодой человек. Гүлбек Айтбеков, НТС телеканалы. Сиздин отставкаңызды буга чейин баягы президенттин администрациясына ошол эле президенттин айланасындагы адамдардын баягы дворцовый интригасы деп сөз болуп атат да, ушунун канчалык чындыгы бар биринчиси. Экинчиси, сиз буга айттыңыз, мен баштаган ишимди аягына чейин чыгам, коомчулуктагы мага жардамдашсын деп. Кайсыл форматта сиз дагы ошол баягы коррупция менен, ошол акыйкатсыздык иштери менен күрөшөсүз? Кайсыл багытта? Анан үчүнчүсү, сиз айттыңыз 2015 парламенттик шайлоо барам деп. Кайсыл партия менен барасыз? Кайсыл күчтөр менен ошо кийинки шайлоого аттанган турасыз? Сизди азыр чакырышып атабы, кайсы партиялар сунуштар түшүп атабы? Бүгүнкү күнү биз чоң жумушту, менин колдогон адамдар менен бир чоң жумушту баштап турабыз. Бул партиялык түзүлүш, партиянын үстүндө иштеп жатабыз. Негизги документтер бүтүп калды. Бүткөндөн кийин баягы мыйзамда каралган тартипте тиешелүү процедураларды өтөбүз. Буюрса, бүгүн бар күч менен биригебиз же ошолор менен шайлоого аттанабыз деген азыр ой жок. Ал ойлойм, балким саясий консультациялардын жыйынтыгы болушу мүмкүн. Бирок бүгүн биз өзүнчө атайын команда түзүп, рұқсат етіңіздер, мен орысча да айтып коеюн. В планах мое, значит, партийное строительство и подбор команды неравнодушных к судьбе страны людей, которые поддержат мой курс, которые будут честны и искренны со мной, которые будут чисты перед законом и хотят и приложат все усилия для того, чтобы изменить страну, невзирая ни на какие препятствия. Спасибо. Улугбек Акишев, новостной портал Колкиджи. В прессе проходила информация с ссылкой на вас о том, что вас вынудили уйти с поста генерального прокурора. При этом сейчас вы заявляете о том, что приняли это решение сами под давлением и при этом не чувствуя поддержки со стороны президента и вышестоящих органов. Объясните эту позицию. То есть вас вынудили все-таки или вы сами приняли это решение? И второй вопрос. Вы сказали о том, что будете заниматься партийным строительством, участвовать в парламентских выборах. Это будет совершенно новая какая-то платформа, или вы все-таки хотите присоединиться к какой-то существующей? В своем заявлении я сказала, что отставка была вынужденная, и поэтому это и есть ответ на ваш вопрос. То есть это не была отставкой по собственному желанию. Очень многие люди знают, что у меня были большие планы на будущее в плане моей профессиональной работы. И желания покидать эту работу сейчас не было. Поэтому я объяснила, что эта отставка была вынужденной, поскольку уже не было доверительных отношений с президентом, и на каком-то этапе я действительно почувствовала отсутствие этой поддержки. А для эффективной работы Генеральной прокуратуры, и в том числе Генерального прокурора, я подчеркиваю, эффективной работы, политическая поддержка высшего руководства обязательно. И насчет партии. Это будет, да, существенно доработанная платформа. Эта платформа будет базироваться на той платформе существующей партии. И я думаю, все детали этой работы у вас
будет возможность неоднократно узнавать через средства массовой информации. Газета «Вечерний Бишкек», скажите, пожалуйста, кто дал команду на арест контрольного пакета акций ЗАО «Издательский дом «Вечерний Бишкек» вашу выплатить генеральному прокурору? У следствия были данные о том, что часть акций вечернего Бишкека принадлежат Туйгонбаеву. И, наверное, многие из вас знают, что многие процессуальные действия, а точнее все, кроме двух, это экспертиза и осмотр места происшествия, все процессуальные действия осуществляются после возбуждения уголовного дела. Поэтому было возбуждено уголовное дело, и, насколько мне известно, был наложен арест на эти акции. Я не скажу вам, но кто конкретно давал информацию, возможно, я, потому что обычно тактику проведения следствия избирают сами следователи. Но я не побоюсь сегодня сказать о том, что вполне возможно, что эту команду могла дать я. И обладая теми данными, которые мне преподносили, я, в принципе, даже сегодня, если бы я была генеральным прокурором, я могла бы дать санкцию на арест для того, чтобы обеспечить последующую конфискацию, возможную через суд, конфискацию этих акций. Поэтому ничего противозаконного я в этом не вижу. Спасибо, пожалуйста. Егер мүмкін болса, қызматтан кеткеніңіздің себептерін қырғызша айтып өтсеңіз, әйткенде біз журналистер халыққа фото бере береміз, бирок сіз өзіңіз мында қырғызша маалыматыңыз берілсе жақсы болады. Ана кейінгі сұрағым, бұған шейін сіз депутаттарға чиновниктерге қылмыс ишин талдаусыз бирок аяғына шықпай қалды. Мына ушул аяғына шықпай қалғандығынын себеби айтып өтсеңіз, анан азыр жаңы келген прокурор мына ушул кылмыш иштен аяғына чыгара алабы? Пресс-конференция бүткөндөн кийин пресс-релиздер дагы таркатылат сиздерге, ал мамлекеттик тилде и официалдуу тилде. Кыскача айтып кете турган болсом, отставкамдын себеби төмөндөүчү. Өлкөдө болуп жаткан окуяларды эске алганда, чуулгандуу кылмыш иштерин козголуп жатканын эске алганда, ошол кылмыш иштеринин артында чоң бийлиги да бар, байлыгы да бар адамдар турганын эске алганда, прокурорлор үчүн негизи эле саясий колдоо деген өтө маанилүү нерсе. И именно анын ичинде сөзсүз түрдө президенттин колдоосу. Эффективдүү ишти алып үчүн ушул поддержка сөзсүз түрдө керек. И мен ойлойм, президент менен башкы прокурордун ортосунда бир жакшы ишенимге негизделген бир мамиле болуш керек деп ойлойм. Бул абдан маанилүү нерсе. И ошо бир этапта мен ошондой мамиле, ошондой колдоо сезбей калдым. Андай колдоо болбогондон кийин жөн эле коррупция менен күрөшүүнү имитация кылуунун эч кандай кажети жок. Ошон үчүн бул жеке себептерге байланыштуу болду. Менин отставкага кетишим туура болду деп менин жеке чечимим болду. Аягына чыкпай калабы дедиңиз. Мен козгогон кылмыш иштердин көбү, чуулгандуу иштердин баары деп да койсом болот. Булардын баары сотко жетти. Мисалы үчүн Келдибековдун иши боюнча болгон
тоскоолдуктарга карабай, кыйынчылыктарга карабай биз сотко жеткиздик бул ишти. Бүгүнкү күнү барыңыздар билесиздер, бул иш сотто. Кийинки андан мурунку кылмыш иши, Түлеевке байланышкан кылмыш иш бир эмес 2 инстанциянын өкүмү чыкты. Кийинки Аманбаевага мен өзүм козгодум эле, негизи депутаттардын баарын эле өзүм козгогом. Бул иш дагы сотко кетти, билесиздер. Ошон үчүн негизи чуулгандуу мындай чоң резонанстуу иштердин баарын эле сотко жибергенге биз аракет кылдык. Кээ бир иштер боюнча соттун өкүмдөрү дагы чыгып жатат. И жаңы прокурор жөнүндө сурадыңыз. Мен ушул башталган ишти менин коллегаларымдын мээнети текке кетпээрин каалайт элем. Ишенгим келет, жаңы прокурор ошолордун баарын сотко жеткизип башталган ишти аягына чейин бүтүрөрүнө. Азаттык радиосунан Канымбек Эткеева. Сиз кызматтан кеткенден кийин Келдибековдун ишинде саясат бар деген ушундай сөздөр чыгып атат, айтып атат. Сиз чын эле ушул саясат бар деген пикирге кошуласызбы? Анан экинчиден, президенттин колдоосу 3 жыл, 4 жыл сизди колдоп туруп, акыркы убакта эмне ушул колдоо жоголуп кетти? Ошонун себебин эмнеден көрөсүз? Анан Батыкаевдин иши боюнча абдан көп сындар айтылган. Сизди ушул Батыкаевдин адвокаты болуп алды деген сындар көп айтылды эле. Бул Батыкаевдин чыгарылышы боюнча кимдир бирөөнүн тапшырма болгонбу деген ушул иш боюнча кандай пикирдесиз? Рахмат. Келдибековдун келиши мен бир отставкама менен байланыштуу деген менде фактылар жок. Антип мен бүгүн айта албайм. Мен жана дагы жооп бердим. Батукаев боюнча бирөөлөрдүн көрсөтмөсү болду деп айта албайм, андайды билбейм. Батукаев боюнча негизи менин позициям эсиңиздерде болсо, талкуу жүрүп жатканда негизи менин кол алдымда иштеген прокурорлор жөнүндө, алардын мыйзам бузгандыгы жөнүндө парламентте ушундай талкуу болгон. Бирок бизге берилген жана биз чогултулган материалдардын негизинде алардын күнөөсүн, прокурорлордун күнөөсүн, сиздер билесиз, ал ошол маалда соттун чечими бар болчу. Прокурордун күнөөсүн биз тактай алган эмеспиз. И аны парламенттик комиссияда тактай алган эмес. Ошон үчүн мен парламентте өзүмдүн позициямды билдиргем. Негизи кийин ушул факт боюнча, бошотулган фактысы боюнча кылмыш иши козголгон. Бирок ага бир эле себеп болгон. Медиктер жакын арада каза болушу керек. Бул мындай оору менен адам көпкө жашабайт деген ушундай корутундуларды берген үчүн, анан бирок биздеги маалыматка жараша ал дагы эле баягы Россияда жашап жүрөт деген маалыматтар бар болгон үчүн ошонун гана негизинде кылмыш иши козголгон. Бир жылдай убакыт болуп калды. Тергөө ушул кылмыш иши боюнча ГКНБде турат. Бирок ушул убакыттын ичинде ГКНБ бир дагы адамга айыбын угузуп, же болбосо ушул бошотуу болуп атканда бир мамлекеттик кызматкер ушундай мыйзам бузууга барган деген тыянак бүгүнкү күндө эч кимге жарыяланган эмес. Менин билишимче андай корутунду жок. Информагентство кабарлар кийинчи Айда Жеңишбековна, сиз кызматтан кеткенден кийин өлкө башчысы тарабынан сизге Манас ордени ыйгарылды эле. Ошону эмнеге албай койдуңуз? Жана экинчи суроо, сиз ушул баш прокурор болуп туруп, биздин өлкөнүн терең түп табырына чейин баткан коррупцияны жана башка жактарын терең изилдеп чыктыңыз. Биздин өлкөдө акыйкаттык бар бекен? Сиз ушуга кандай баа бересиз? Манас ордени боюнча орденди берели десе келбей койду деген ушундай ушак сөздөр чыкты. Мен ойлойм, бул баягы
менин тегерегимде жүргөн саясий интригалардын эле дагы бир чекеси десем болот, ошол эле жактан чыгып аткан ушак. Мени биринчиден Манас орденин ал деп эч ким чакырган жок. Ал бир адамдын, бир жеке адамдын жеке сыйлыгы эмес, ал мамлекеттик сыйлык. Ошон үчүн эгерде тиешелүү чакыруу болсо, мен ойлойм, мен бармакмын, алмакмын ал орденди. Эгерде ушундай оюндар болуп аткан болсо, бербей турган оюндар болуп аткан болсо, мен такыр каршылыгым жок ага. Анткени буйрулуктуу сыйлык болсо, мен бүгүнбү, эртеңби сөзсүз алам деп ойлойм андай сыйлыкты. Буйругу жок болсо, анда эч кимге таарыныч жок. Акыйкаттык бар деп ойлойм. Акыйкаттык бар деп ойлойм. Анткени мындай баалуулуктарга, ушундай бир негизги адамдык принциптерге таянбасак, анда мен ойлойм жашоонун негизи маңызы жок. Анда жашоонун кереги да жок деп ойлойм. Ошон үчүн бул нерселер сөзсүз бар. Турмушта бир кыйынчылыктар, бир акыйкатсыздык маселелер болот экен. Бирок мен ойлойм, ал да бир сыноо катары Кудайыман жиберилип аткан болушу керек. Аны өткөндөн кийин сөзсүз түрдө бир башка жакшылыктар, жакшы жетишкендиктер күтүп жатат деп ишенгим келет. Скажите, пожалуйста, что же все-таки послужило тому, что президент перестал вас защищать, перестал вас поддерживать? И вы говорите о том, что вам угрожает. Откуда исходит эта угроза? Это мое субъективное мнение, исходя из тех многомесячных усилий, потому что на самом деле вначале для меня эти первые усердия, они не были особым сигналом, потому что эти голословные обвинения, они сопровождали меня всю мою профессиональную деятельность. Но когда я поняла ритм и дистанцию между этими обвинениями, и причем, когда я стала сама интересоваться и поняла, насколько они голословны, более того, стали распространяться процессуальные документы, содержание процессуальных документов следственных органов, я поняла, что это заранее запланированная, очень организованная интрига. И мое личное мнение, что после моих объяснений о политической подоплеке этих обвинений и почувствовав, что президент не собирается меня отстаивать, я поняла, что уже нет необходимости работать дальше. Поскольку я уже сказала, политическая поддержка руководства именно для генерального прокурора, который проводит очень нужную, я считаю, для страны работы, это было очень важно. Поэтому, наверное, это больше вопрос к президенту, когда он перестал защищать, но вопрос даже не в защите. Вопрос стоит... Я, в принципе, не нуждалась ни в какой защите. Никогда. Нужна была просто политическая поддержка и объективная оценка происходящего. Но то, что видела я на протяжении всех этих месяцев, президент этого не увидел. Поэтому это мое мнение субъективное о том, что такая поддержка уже на тот момент отсутствовала. И теперь по поводу угроз. Несколько дней назад была снята госохрана, представители которой находились
возле меня охраняли меня, и сейчас охрана производится собственными силами. Это ли является основанием для активизации этих угроз или другие причины, этого я не могу сказать, но тем не менее такая угроза есть, причем я сказала только о последней угрозе, и что я знаю, откуда это исходит. И я даже скажу так, что пришлось даже написать предсмертную записку и спрятать в надежном месте. Но на самом деле это реально существует. И, как я уже сказала, вообще для меня не опускаться до каких-то взаимных обвинений, до обид, до каких-то упреков, угроз с моей стороны. Это для меня моральный абсолют. Но я хочу предупредить, что я уже сказала о том, что я буду защищать, потому что угроза идет не только ко мне, но и к членам моей семьи. Я буду защищать свою семью всеми доступными мне средствами. И просто хочу предупредить, чтобы люди не вынуждали меня отступить от своих принципов. Пожалуйста. Мырзахматов боюнча сөйлейм тұрған Оразбек Малмат ежігіні. Мырзахматов боюнча қылмыс іші сіздің мақсатыңызсыз Ош шаһардық прокуратурасынан қозғалып кеткендігі қаншалық екендігі түсіндім. Анау ушул иш боюнча эмнелерди айта аласыз? Мындай кылмыш иштери боюнча негизи менин уруксатымдын кереги жок. Менин уруксатым эмес, менин өзүмдүн жеке чечимим менен кандай иштер козголот. Булар депутаттардын үстүнөн, соттордун үстүнөн жана башка мындай чоң кызматтагы адамдардын үстүнөн мен өзүм кылмыш ишин козгойм. Мырзахматов менин, мисалы үчүн мэр, менин категорияма кирбейт. Ошон үчүн эң башында эле мен башкы прокурор кызматына келип жатканда эле мен коллегаларыма айтканмын. Эгерде тастыкталган фактылар, тастыкталган маалымат болсо, менден руксат алуунун эч кандай кажети жок. Мен ошол бардык коллегаларыма ушундай карт-бланш бергем. Бирок эгерде мыйзамсыз козголгон болсо, сотко жетпей калса, же болбосо соттон актала турган болсо, ал адамдар анда персоналдуу түрдө менин алдымда жооп бересиңер деп. Мен ошол принципти аягына чейин кармадым. И азыр деле мен баягы мага белгилүү материалдар боюнча бир мыйзам бузуу менен бул иш козголду деп айта албайм. Саламатсызбы. Алмаз Павлова кезде сиздин учурда козголгон чуулган кылмыш иштеринин катарында 2013-жылкы 7-апрелден кийинки талап тоончулук боюнча Атамекен партиясынын айрым депутаттарына кылмыш иши козголду эле. Бирок кийинчерээк бул иш кыскарып кеткендей болду да. Bunun ayağına çıkmayan sebep jagdaylarını açıkta ötsen sanatlarını dağ dele olumsuzlukta düşünürsüz boydan aldık da bu iş. Тура мындай кылмыш иши козголгон, кылмыш иши по фактам мародерства деп козголгон. Кийин кээ бир адамдардын үстүнөн кылмыш иши кыскарган. Прокуратура негизи бул иштерди тергеген эмес. Бул ишти МВД тергеди, көп убакыт тергеди, көп ай тергеди. ГКНБнын кызматкерлери дагы тергеди. Бул ишти Рысалиев мырза КСИМде жетекчи болуп турганда, ал кезде дагы бул иш бир нече ай ошо кишинин көзөмөлүндө, ошо киши түзгөн топ аркылуу жүргүзүлдү. Оперативдик тергөө топ аркылуу. МВДде дагы ал киши түзгөн, өзү ишенген адамдардан топ түзүп, анан ошол адамдар тергеген. Бирок бул иш ошо Атамекен партиясы жөнүндө айтып атасыз, ошо Атамекен партиясынын бир да депутатына айып угузуу менен
болгон жок да, айып бузуу фактысы болгон жок. Ошондой жыйынтыкка жетишкен жок алар. Анткени тергөөдө бир дагы факт ушул ата мекендин ушундай депутаты тиешеси бар экен деген бир дагы факт табышкан жок. Эгерде ошондой факттар болгон болсо, ошондой далилдер бар болгон болсо, прокуратура сөзсүз түрдө өзүнүн мүмкүнчүлүгүнөн пайдаланып ишти сотко ашырмак. Коюлган айыптарды тастыктап, анан кийин сотко ашырмак. Бирок андайга жеткен жок. Анткени ошондой тергөө ошондой далилдерди тапкан жок. Спасибо большое. Можно от меня вопрос? Все-таки в отношении вашего супруга завели уголовное дело или нет? Можно ли поподробнее? Если помните, сразу за моей отставкой Государственный комитет национальной безопасности распространил информацию о том, что возбуждено дело в отношении моего мужа. Я хочу сказать, что никакого дела в отношении моего мужа нет. Только после усилий адвоката о том, что прошло уже много времени со дня официального объявления в средствах массовой информации сотрудниками ГКНБ о возбуждении уголовного дела и в отношении моего мужа. Мой муж до сих пор не вызван в следственные органы. Только после такого обращения он после этого официального сообщения через 10 дней был вызван в органы национальной безопасности и был допрошен в качестве свидетеля. То есть, если бы дело было возбуждено в отношении моего мужа, то по законодательству у него должен был быть статус подозреваемого. На самом деле этого статуса нет, и я еще раз повторяю, что он был вызван в качестве свидетеля и был допрошен в качестве свидетеля. На сегодняшний день, насколько мне известно, никому еще обвинения не предъявлены. И когда я сказала, что если дело дойдет до суда, то на самом деле от публичного процесса, открытого процесса ничего уже скрыть нельзя будет. И в том числе и то, как добываются эти показания. Поэтому я очень надеюсь, что президент возьмет на контроль это уголовное дело и обеспечит объективное расследование и объективные результаты этого расследования. Спасибо. Последний вопрос сегодня. Саяси интеграция айтпадыңыздар. Анау шу саяси интеграцияны ойыштырғанда да айтыласыз ба? Қолшылықта. Сіз президент айттыңыз, бұл кім болды? Артынан айта алсаңыз да бәлкім президенттің аппараты болды, жанындағы кеңесшілері, парламентте саяси интриганы кімдер ойыштырды? Мен де жаңадағы айтып өттім, негізі атқаруучулардын аташтын қажеті жоқ деп ойлойм. Уюштуруучулар сөзсүз түрдө билинет, ал баягы убакытка байланыштуу нерсе деп ойлойм. Нарымбаев деп көп айтылды, бул ишке Нарымбаевдин тиешеси бар деп айтылды, бирок мен башка адамдардан ал кишини азыраак ушул маселелерге тиешеси бар деп ойлойм. Эң аз же болбосо тиешеси балким жок деп ойлойм. Саясий интрига деп аткандан кийин сөзсүз түрдө ал жөнөкөй жарандар эмес, ал президенттин тегерегинде адамдардан. Спасибо. Последний, самый последний МВД. Просим. Умурбек Текебаев, который заявлял, что предлагал вам должность министра юстиции, но вы отказались. Так ли это? И как считаете, с чем связано такое заявление и действие Умурбека Текебаева?
Ну, и до того, до Омурбека Черкешича мне и президент предлагал работу по моему выбору или здесь, или за рубежом. От этого предложения, после анализа всей этой ситуации и поняв подноготную этой ситуации со мной, я категорически отказалась. После этого, да, Омурбек Черкешич мне предлагал должность министра, от нее я тоже отказалась. В первую очередь это было связано с тем, чтобы не давать повода для определенной части общественности говорить, и в том числе моим оппонентам не давать повода говорить о том, что я, находясь на какой-либо государственной должности, все же имею право, имею возможность влиять на ход следствия, чтобы не давать такого повода. Это было первое основание для отказа. Ну и второе, на самом деле, это не соответствовало моим планам образовать новую команду смелых людей, команду честных людей, чистых людей и команду людей, которые на самом деле не побоятся никаких трудностей и будут делать все для того, чтобы изменить нашу страну.